ички иштер министрлигинин борбордук аппаратында коомдук кеңештин ачык отуруму болуп өттү жыйында санариптештирилген командалык борбордун ишмердүүлүгү жөнүндө маалымат берилди коопсуздук кеңешинин кыргыз республикасынын санариптик өнүктүрүү боюнча чаралар жөнүндө чечимин ишке ашыруу максатында 2018 миң он жылдар аралыгында бирдиктүү терезе режиминде иштеген санариптештирилген командалык жети борбор жана ушул сыяктуу отуз пункт ачылган эки он жылдан баштап ички иштер органдарынын баардык аймактык бөлүмдөрү автоматташтырылган маалымат ттомуна кошулган бишкек шаарында коомдук коопсуздукту до мақсатында ел көп чоғылған жерлерге 60 видеокамера орнотулган анын 20-сы жүздү анықты функциясын ғамтайды. Облыстарда онлайн режимінде көрүүгө мүмкін болған 40 видеокамера қойылған. анын жардамы менен ай ичинде 55 ұқық бұзу қатталған. катталган жылдың жылдын айында бишкекте видеокамералардың камералардын 848 менен сегиз жүз адамды қармаған арқылу 9 ай үшінде 507908 908 жалы олар